130 миңге ушул ургаачы кунажынды алды. 130 000, туугандар. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 2-май 2026-жыл. Жаш музоолорду, торпокторду, кунажындарды көрсөтөбүз, туугандар. Мына, уй базарларды тартып көрсөттүк, кирип көрүңүздөр. Биз менен болуңуздар. Реклама үчүн номерлер 077 388 350, WhatsApp жазсаңыздар. Сокулук мал базарынан көрсөтөбүз, туугандар. Кеттик анда эмесе. Негизи торпок малдар жайлоого алып, жайлоого чыгып атат дегендей. Мыналар канчадан, байке, кандай? 85тен сурадыңыз. Ургаачыларбы? 1 жашпы? 1 жаш. 85тен дейт. Мына, ушулардан тоок айдаш керек да. Мына, онлайн сатасызбы, онлайн? Я. Онлайн. Конечно. Айтып коюңуз номер. 555. 0555. 77. 77. 30 57. 30 57. Кайсы райондо болосуз? Ысык Ата. Ысык Ата, э? Ысык Атанын кайсы жеринен? Нурмамбет айылы. Нурмамбет айылы, Ысык Ата. Бир коронуку. Бир коронук экен, туугандар. Жети областка доставка уюштуруп бересиз, э? Бери 5 үстүндө экөө. Экөө. Мына, бул жакта беш, жети баш экен. Оптом отуруп сүйлөшөбүз. Оптом дагы сүйлөшөбүз дейт, түшүрүп берет. Ысык Атаныкы экен. Мейли, Ысык Атаныкы экен. Анда мына жакта дагы, булар канчадан экен, кунажындар? Булар 90дан. 90 000 сомдон сурап атат. Булар 2 жашпы, 1,5пы? 1,5. 1,5, э, 1,5. Круг 90дон дейт байкебиз. Туугандар, жүрүңүздөр анда. Мыночу, могу канча экен, канча экен баасы? 110 дейт. Мына, 110 000. Жашычы? 1,5 жаш, 1,5 жаш. Эми тоого кетсе, качат да ушулар, э? Кадан жакшы. Сиздикичи, байке, баасын айтыңыз. 90. Мына, бул да 90, 110. Канчага чейин соода болду бул? 94 берип. 94кө бербедиңби? Канчага бересиң эми? 97. 97, 98 болсо берет. Макул. Бааларбы? Баалар эми соодалашат да, соодалашат. Кандайсыздар? Жакшы, жакшы, өзүңүз? Ангус. Бул ангус дейт, бул симментал дейт. Кунажындар экен, э? Бааларычы? 120 миңден. 120 000 сомдон. Бул сиздики эмеспи? Меники эмес. Онлайн сатасызбы? Айтып коюңуз, эгерде ушундайларды алам дегендер болсо, 0706. 39 39 17. 39 39 17. Жаштары кандай? 1 жаш. 1 жаш. Доставка уюштуруп бересиз, э? Уюштуруп беребиз. Макул. Уюштуруп берет экенбиз. Кунажындардан баштадык, ылдый жактан кирип. Могу букалардан дагы тартып көрсөтөбүз. Андыктан биз менен болуп, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Букалар канчадан экен, байке? Бааларын айтып коюңуздарчы. Бул байкем кетти нар жакта карап. Мынакей, ургаачы кунажындар. Мына. Арык арыктардан алып, тоого айдаш керек экен. Сурап көрөбүз азыр байкелерден. Байке, кандай, канчадан баалары? 73төн. 73төн тизип коюптур байке. Мынакей. Нак жайлоого айдай тургандардан экен, э? Жети областтан көрүп аткан туугандар, аламын ушундайлардан, баасы дагы жакшы экен дегендерге номер айтабызбы? 709. 0709. 41 55 51. 41 55. 51. 51 дейт. Канча баш бар, байке? Бул жерде канча бар экен? Бул жерде 15тей. 15тей бар экен, кыскасы. Мына, ушундай ургаачы. Чүйдүкү булар? Каяктыкы? Нарындыкы экен, мына. Нарындыкы тоо ташта аябай мыкты жүрөт, чынындачы. Мына, ушундай. Ал жагын сүйлөшүңүздөр, түшүп да берет. Соодалашсаңыздар болот. Алам, машина карабайм. Ургаачы торпоктор көп экен. Букаларды көрөлү, букаларды. Монун ээси жок, тарт сурайын десем. Туугандар, мына үч баш букалар бар экен. Могу ээси жокпу, э? Сиздики канча, бука? Байке, баасы канча? 70 дейт, 70. 70 дейт. Ой, чаппаңыз жагына. Канчадан букалар? 115тен. 115 миңден. Жаштарычы? Так, мыногу 8 ай. 8 ай. Булар 1 жаштар го. 1 жаштыктар 115 миңден. Буларчы? Алар билбейм. Билбейсиз. Базар жакшы эле болуп атабы, байке? Шүгүр, шүгүр. Шүгүр, э? А, жакшы. Соодаңарды берсин. Мына, букалар тизилип турат. Азыр сурап көрөлү. Канчадан экен, ассаламу алейкум? Жок, букаларды сиз түшпөйсүз, отура бериңиз, кыймылдабай. Бааларын айтыңыз бизге, мындай жакыныраак боло тургандар. 97, рахмат. 97 000 сомдон сурап атат. Адам тартпайбыз эми. Алыс жакта болуп калса, түшүп калышы да мүмкүн. Могу букалар канчадан, туугандар? 100дөн, э? 100дөн сурап алып атат эми, бул түшүп да берет. Камераны көргөндө дагы кымбат айтып коюшу мүмкүн. Могу букалар канчадан болуп атат экен? Буларбы? Э, кандайсыз? Булар 90, 95тен сурап атат, түшүп берем. 95тен? Берем. 90дон берет. Мына, реально айтып атат байкебиз, 90дон берем дейт, 95тен. Кайсыны соода кылып атасыз? Жок, тиякта уйду. А, болду. Уй соода болуп атыптыр биякта, Торпок базарда. Мондайларчы, мондайлар кандайсыз, байке? Бааларын айтып коюңуз. 75ден сурап атат. 75 000 сомдон, эркектер экен. Мына, төрт баш 75 000ден сурап атат. Ассаламу алейкум, кандайсыңар, ден соолуктар? Мону тартчы. Канча экен ушул ургач торпок? Ургач торпок 35 000. 35 000. Швиц бул, э? Жаңы туулганда ушундай болот да швицтер, туурабы, өңү? Бунуңузчу, бунуңуз? Бул 50 000гө берем. 50 000ге берем дейт. Мынакей, ушундайлардан көп элеби? Ушул эле бирөө эле редко, э? Тазасы экен бирок. Мына, мал кылам дегендерге 35 дедиңизби? 35 000. Телефон айтасызбы же айтпайсызбы? Мындай эле. 30 болсо кетет. 30 болсо кетип атат. Кимде 30ка берем дейт. Ким алса буйрусун, акча сизге буйрусун. Макул анда. Аха. Мына ушундай. Ассаламу алейкум, байке. Баалары канчадан ургачылар? 65 000 сомдон. Булар бир жаштыктарбы? Тогу. Мына, того дейт. Жаш дейт, туугандар, мына ушунда. Негизи бул жерден номер көп айта бербейт да. Ат эле сатылып кетет, достор. Эми онда жаш музоолордон тартып көрсөтүп коелу. Ондайлардан. Баасы канчадан болуп атат? Ассаламу алейкум. Сеники эмес, э? Кимдики экен? А, тиги байкеники, э? Байкеники экен эми. Мына, кимдер кармап турат өзү. Канча музоо бул? Я, тууган, музоо канча? 42 дейт. Эркекпи? Эркек музоо 42 экен. Могу байкеники окшойт. Могу ургачы канча, байке? 68. 68. Кайсы порода? Бельгиецпи? Мына, артынан көрүнүп турат, э? Кенен мына. Аргын экен да, бельгиец менен бир симменталбы, э? Бир жумалык. Бир жумалык экен мына. Могулар кимдики? Билбейсиз, э? Макул. Билбейт экен. А сиздики канча? Баасы? 80 000. Эркекпи? А, эркек, черный пестрый, 80 000, 2 айлык экен. Мына ушундай. Жем чөп жейт. Жейт, жем чөп, э? Сүт эмбейт. Сүт да ичет. Сүт берсе иче берет. Ичет. Жакшы экен, бойлуу экен. Голштин дейсизби? А, черный пестрый, черный пестрый порода экен. Жакшы, рахмат, эже. Могулар канчадан экөө, байке? 60, эркектер, э? Эркектерди 60 000 сомдон сурап атат. Макул, рахмат. Ушундай эми, достор. Мына жакта адам аябай көп го. Ушул жерде эмне соода болуп атат экен? Кандай болуп атат? Эмне болуп атат? Эл көп жерлерде соода болот да өзү. Мына жакта эмне бар экен? А, байке, кандайсыз, байке? Бул соода болду булар, э? Канчадан болду? Айтып коесуздарбы? 25тен болду. 25тен. Канча дедиңер? Эркекпи? 702. Ургачылар 25тен соода болду дейт. Мынандайлар бар экен, жакшы. Момундай бар экен, тууганда. Ассаламу алейкум. Канча экен баасы? 85. 85. Ушундай. Достор, мына. Мында музоолор азайыптыр негизи. Мал деле азайыптыр. Баары алып жайлоого айдап атат да. Бирок биз сиздерге келип көрсөтүп турабыз эми. Катталуучулар. Биз 188 миң болоюн деп калдык окшойт. Же 189 миң болоюн деп калдык, туугандар. Катталып көрүңүздөр. Жайында күндүн ысык саратанда дагы тартабыз келип, буюрса, ден соолук болуп турса. Сак саламатта туруңуздар. Биз менен болуңуздар.